Беле 500 долларды садакага бересиң деп? Же сага эмне, 5000 доллар эмне, 5000 сомдой көзүңө көрүнүп атабы? Эй, мен тетиги Кенжебектин энчисин эмне деп айтам эми эртең? Эй, мен могу кухняга заказ берем деп айтпадым беле, Макс? Эй, сен кандай далдырсың, эй? Же эмне, сен эмне, ошо 5000 доллар алып барып эле ошолорго берсең эле, эмне, сага эмне, тиги төшүңө орден тагышат бекен же бейишке билет алып беришет бекен? Эй, мен эмне кылам, Максат? Мен кайсыга жеткирем? Эй, ушунун баарынын эмне кереги бар эле? Сен баарын билип туруп кыласың, Макс. О Аллахым, мен баарын сенин ыраазычылыгың үчүн кылдым. Сен да мени ыраазы кыл. Баардык иш аракетим текке кетпеш үчүн ниетимди ирете көрбө. Акыретим жеңил болуш үчүн.